Канаттуулар боюнча ушундай көрсөтмө курал даяр болду. Бул жерде келген куштар, үй канаттуулары, жапай канаттуулар, кыштоочу канаттуулар боюнча ушундай үй түрүндө. Бул жерин мындай кылып чаптама кылып, бул жерде аттары жазылган. Анан ошол жерге балдар мындай кылып бөлүшөт. А бул жерде болсо канаттуулардын түзүлүшү боюнча бул дагы ушундай кылып чаптама түрүндө. Бул жерде жумурткасынын ички түзүлүшү, жыныс органдары, ургачысы, эркегиники, скелетинин түзүлүшү, канаттуунун дем алуу органдары, ошондой эле ички түзүлүшү. Анан ушундай пазлдар топтому бул жерде, мынакей, окуучулар бириктирип табышат. Мынакей, ошондой эле бул жерде ушундай канаттуулар боюнча суроо жооп мына бул жерде балдар ушундай кылып суроолоруна ушундай кылып ачып, канаттууларды изилдөөчү илим деп, анан кийин суроолор жазылган. Балдар алып, аны ачып, жооп беришет. Эң кичинекей канаттуу кайсы деп, ушундай топтом. Ушул топтомдун баардыгы чогуу электрондук түрдө сатылат.